Программабыз улантабыз. Ушул эртеңки кесиптик майрамыбыз менен жалпы журналисттерди куттуктоо максатында бул жакка дагы биздин министрибиз келген. Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана туризм министри Максутов Алтынбек Аскарович. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Саламатсыздар. Кош келипсиз. Көргөнүңүзгө кубанычтабыз. Эртеңки майрамыбыз менен сизди дагы куттуктайбыз. Эртеңки майрам тууралуу сүйлөшөлүчү. Кандай иш-чаралар болот? Сиздерди дагы ушул эртеңки келаткан ушул кесиптик маалымат жана басма сөз майрамыңыздар менен куттуктамакчымын. Рахмат. Ошондой эле баардык ушул Кыргыз Республикасында ушул медиа тарабында ушул элибизге баардык жаңылыктарды, баардык жакшы нерсенин баарын ушул эфир аркылуу жеткирип аткан жана ушул газета журналдар аркылуу жеткизип аткан биздин ушул журналисттерибизге ушул майрам менен чын жүрөктөн куттуктайын деп ушул жерге келип калдык. Ал эми мына көчө күнү эле биз ушул жылдын атайын медиа план иштеп чыкканбыз. Жылдын эң мыкты журналисттерине деп бул биздин жеңишке, ата мекен согуштун жеңишине 70 жылдыгын белгилөөдө ким өтө бийик деңгээлде жаза алды, көрсөтө алды деп атайын конкурс уюштурганбыз. Анан жыйынтыгын көчө күнү да чыгардык. Мына бүгүн өкмөт башчысы да куттуктайбыз деп атат. Ал эми Ошто дагы мисалы үчүн биз бул жакта абдан ушул журналисттерибизге ушул массалык маалымат тарабына көп борборшабыз, Бишкекте көп көңүл бөлүп атабыз. Ал эми ушул Ош, Жалалабадта көп көңүл бөлүнбөгөндүктөн ушул мен өзүм барып куттуктап келейин деп сизге эртең даярданып атам. Эгерде менин колум бошобола турган болсо атайын команда аны жибердим, бул департаменттин директорун жана менин орун басарымды ушул Ош шаарында эртең чоң майрам болот. Демек эртең биздин кыргызстандык журналисттер министрлик тарабынан кандайдыр бир жаңылыктарды, кандайдыр бир кызыкчылыктарды күтсө болот экен да. Сөзсүз. Ал эми сиз айтып калдыңыз ушул сыйлыктар берилет деп. Ал эми бул сыйлыктарга Кыргызстандын баардык эле массалык маалымат каражатында иштеген журналисттер атсалышабы же кандайдыр бир чектөө барбы? Бул атсалышта биз мамлекеттик же жеке деп бөлбөйбүз, коомдук деп бөлбөйбүз. Баардык кыргызстандык баардык журналисттер катыша алат, катышып атат. Көчө күнү жыйынтыгын чыкканда дагы баардык ушул журналисттер катышты. Белектерди да берет экен деп уктук эле. Кандай белектер болду экен? Эми көчө күнү тапшырганда бул акчалай да болду, мындай грамоталар да болду, төш белгилер болду, түрлөрү менен болду. Бизде атайын сыйланып келаткан сыйлыктар мына быйыл ушул массалык маалымат каражатын бул экисинде дагы куттуктадык, маалымат жагын ушул маданият майрамында дагы, анан көчө күнү дагы, бүгүн дагы ушул куттуктап атабыз. Эртең дагы куттуктайбыз. Эртең сөзсүз куттуктайбыз, анткени түздөн түз майрам күнү болгондуктан. Сиз жогоруда айтып калдыңыз, ушул согуш мезгилин абдан мыкты деңгээлде чагылдырган журналисттерге дагы сыйлык болот деп, андан тышкары кандай критерийлер менен тандап алдыңыздар? Эми баардык өзүнүн тарабындагы мисалы үчүн өзүнүн программасын бийик даярдагандыгы үчүн, өзүнүн же ушул биздин ушул газета журналдардагы өзүнүн жазып келаткан иштери боюнча баардык тараптан да каралып атат. Анткени мыкты кызматкер, бул мыкты кызматкер өзүнүн ишин так билген, жакшы билген, өзүнүн оюн жоготпой, ошону көркөмдүк жагынан дагы биздин ушул элибизге салым кошуп жардам берип, ушул биздин муунду, биздин келечекти алдыга сүйрөгөн, ойлонткон, жакшы жагына түрткөн журналисттерибиздин баардыгы сыйланат деген ойдомун. Жакшы, ал эми ушу салттуу түрдө келечекте буюрса, балким ушундайдыр бир белгилүү бир журналисттин атын атап, баланча атындагы сыйлыктын ушундай ээси деген сыяктуу ушундай пландар барбы? Сөзсүз ушундай ойлорубуз бар. Мына бизде маданият, маалымат, туризм министрлигинде өзүңүздөр билгендей бул маалымат департаменти жаңы түзүлдү, мына бир жарым жылдын жүзү болуп калды. Ал жакта көптөгөн ушул маалымат тарабын көтөрүү үчүн көптөгөн иш чаралар жүрүп жатат. Өзүңүздөр билгендей мына азыркы заманбап ушул санариптик теле берүүгө өтүш үчүн да көптөгөн жакшы нерселер болду. Сиздердин ушул
технический жақтарын да, техникалық жақтарын көтеру бойынша да жақсы нәрселер болды. Ал эми ушул сыйлық уюштуру бойынша, өзүнчө сыйлык, ушул күндү жогорку деңгээлде белгилөө бойынша, жаңы программалар алып чыгуу боюнча көптөгөн иштер даярдалып жатат. Бул биздин атайын ушул өкмөткө сунуштап аткан, парламентке сунуштап аткан программабыздын ичинде да камтылган. Анын үстүнө ушул маалыматты өнүктүрүү стратегиялык планында дагы ал көрсөтүлүп, ушул жакында биз ушул өткөрөбүз деп ушул өкмөттө турат. Жакшы экен. Анан кийин сизге мындай суроо бергим келет. Министр эмес, кадимки эле кыргыздын жараны, кыргыздын мырзасы катары айтсаңыз өзүңүздүн оюңузду. Сизге кандай берүүлөрдү көргөн, же болбосо ушундай уктурууларды же журналдарды, гезиттерди окуган жагат? Кайсыл жанрында? Мен эми баягы өзүмдүн баягы жумушумдан карабаганда, чыгармачылык адам болгондон кийин мага ушул адамдардын ички сезимин ойготкон, бир жакшы нерсеге үндөгөн, көркөмдүк болобу же документалдуу фильмдер болобу же атайын программалар болобу, анын бул гана тарабы дебестен ошонун деңгээлине жараша, ошонун көркөмдүк жагынан, ошонун кооздолгон жагынан, ошонун мааниси жагынан бийик болсо, мен эле эмес көптөрүнө жагат деген ойдомун. Анан сиздерди да куттуктап кетмекчимин, ошол бешинчи канал өтө жогорку деңгээлде. Биз сыйлаган каналдардын бири, сиздер абдан мындайча айтканда креативдүү, жогорку деңгээлде алып барып бизди көрүүчүлөрдү чоң саламыңыздарды кошуп келатасыздар. Ошон үчүн сиздерди да чын жүрөктөн куттуктайм. Рахмат. Анан дагы мындай суроо бергибиз келип атат да. Баарыбызга эле кызык, сиз ушу мурун министр болгонго чейин ушундай хоббиңиз скульптура болчу да, айкелдерди жасаганды жакшы көрчүңүз. Бүгүнкү күндө ошого мындай убактыңыз болуп атабы? Бүгүнкү күндө чынын айтсам азыр убактым болбой атат. Ошол жагы тарабы азыр токтоп калды, ушул бир жылдан, бир жарым жылдан бери токтоп калды. Бирок баягы ал унутулбайт деп ойлойм, анткени ал керектүү нерсе. Ушул көптөгөн ушул маалымат тарабына көптөгөн сыйлыктарды жасап берчүмүн убагында, атайын ошону тапшырчу эле. Кудай буюрса анын дагы өздөштүрөбүз. Биз дагы күтөбүз. Сизге азыр акыркы суроомду бергим келип отурат. Акыркы жолу сиз кайсы китепти окудуңуз эле? Акыркы жолу агындыларды окуп аткам. Бул абдан өзүнчө биздин Шайлообек байкебиздин өзгөчө жазган чыгармасы. Баардык элибиз да ушу талашып окуйт. Биз да эми ошол кездин агабыздын ошол өзүнүн 5 жашынан баштап, эстеп тарткандан баштап ушул күнгө чейин жазган ойлору көп сабак боло турган ойлорун жазган кызыктуу абдан. Ошон үчүн биз дагы талкуулап кээде ошондон көп сабак алып, көп кыйынчылыкты көргөн адам, көп тарбияланган адам кандай деңгээлге жетерин көрүп агабызды ийнесөт дегендей биз да сыймыктанабыз. Чоң рахмат сизге. Сиздерге рахмат дагы ушул эртеңки майрамды, эртеңки иш чараны эң жогорку деңгээлде өткөзүп алыңыздар демекчибиз. Териң ыраазычылык. Рахмат сиздерге. Келип бергениңиздерге рахмат жана ушу ишиңиздерде ийгиликтер болуп турсун. Сиздерге дагы. Ардактуу телегөрүүчүлөр, биз шаар тургундарына дал ушул суроону узатканбыз. Акыркы жолу сиз кайсы китепти окудуңуз эле? Келиңиздер шаар тургундарынын жообун угалы, андан соң көрүшөбүз. Жолугушабыз.